Насаат KG тартуулайт. Шейх Абдишүкүр ажы Нарматов. Абдулла ибн Амр деген сахаба, Аллах Таала атасынан да, Абдулладан да ыраазы болсун, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ма мин муслимин», жума күнүндө караң, «ма мин муслимин ямуту яумул жума», беш убакыт намазын окуган, иманда, исламда бекем болгон мусулман, Алланын буйругуна баш ийген бир мусулман жума күнү өлсө, ау лейлатул жума, же жума күнүнүн кечесинде өлсө, илля вакахуллаху фитнатал кабр, ал адамды кабыр азабынан, кабыр сыноолорунан Аллах сактайт дейт. Имам Термизи риваят кылган. Жума күнү же жума кечеси туш келген эле эмес. Ислам, мусулман, инкият, Алланын буйругуна баш ийген мусулман өлсө, жума күнү өлсө же жума кечеси өлгөн, иманда, исламда бекем, такыба болгон мусулман өлсө, ал адам кабыр фитнасынан, сыноолордон кутулат дейт.